Ош шаарынан мындай баада арзан чекте табуу чындыгында кыйын. Көпчүлүгүңүздөр издеп жүрөсүздөр, көпчүлүгүңүздөр сурандыңыздар. Мынакей, туугандар, Ош шаарынын Алиханов көчөсүндө мен силерге жакшынакай болгон тегиз жерден сонун болгон 5 сотик чекти таап койдум. Чек аралары баардык жактары тартылган, тегизделген, өзүңөр көргөндөй эле. Анан жакшы кошуналардын баары мына ушул жерде экен. Карасаңыздар, сиздер мына ушул жерге бир катар сонун кылып туруп фундамент куясыз дагы, сразу үй салып баштайсыз. Туугандар, жеринин соту 5 сотик, документтери тактана. Келген адамдар ушул жерде жыргап жашайт. Эгерде сиздер шаардын ызы чуусунан чарчап жадаган болгон болсоңуздар, мынакей, сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Бул мүмкүнчүлүктү сиздер колдон чыгарбаңыздар. Мына ушул жерге суу келген, свет келген, мына ушул жерде мектеп бар, балдар бакчасы бар. Кыскасы, жашоого өтө ыңгайлуу жер. Документтери таза, так дана. Келесиз, жерди көргөн болсоңуз, жаккан болсо, сразу сатып аласыз. Туугандар, баасына келе турган болсок, 42 миң доллар, бир аз кем барып сүйлөшүү жолу бар экен. Видеону Ош шаары Алихановдон 5 сотик тегиз жерден чек алам деген досторго видеону бөлүшүп коюңуздар. Анан да бир нерсе айтып кетчү: чоң Ош Алай Алиханов көчөсүнө кире бериш жер бар го, мына ушул жерден примерно ушул жерге чейин сиздер 1,5 километр жүргөн болсоңуздар, ушул жерге туш болосуздар. Достор, Ок Кейжи каналына катталыңыздар. Ок Кейжи каналы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Биз турган бул центральный көчө, Ош Алай, баарыңыздар тең эле билесиздер. Эгерде сиздер, мынакей, Фуркат Кругойду көрүп атасыздар, желеби желбиреп турат. Ошол жерден бир аз эле жүргөн болсоңуздар, бир мүнөткө жетпей жолдун оң жагында Алиханов көчөсү бар. Ушул асфальт жол менен примерно 1,5 километр жүргөн болсоңуздар, сатылып жаткан 5 сотик чекке туш болосуздар. Видеону жакын достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ок Кейжи каналына катталганды унутпаңыздар.